Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү! Биздин Медина шаарындагы зыяраттарыбыз уланып жатат. Бул зыяратыбыз Медина шаарындагы Куран басмаканасында болмокчу. Азыр биз жамаатыбыз менен Медина шаарындагы Куран басмаканасына келип калдык. Буюрса, сиздер менен бул басмаканага кирип, Курандын кандай басылып чыгарылып жаткандыгы боюнча маалыматты жеринен алып, көзүбүз менен көрмөкчүбүз. شوف كيف الطابور، انا قلت لك من اول بدري بدري روح شوف. Мына ушул жерде басмакананын кире бериши. انا Адам көп экен, э. بس يمشي يمشي على طول، ما يتاخر. Калпакчандар турат. اسمع. Кыргыз. ما يتاخر، يمشي على طول. انا اقول لك بدري بدري تعال. Стоянкага машинаны коелу, андан кийин кайра ممكن келип وقف هنا. اوقف هنا. Кезекке туруп ننزل кирели. بسرعه. يلا. اوه. الحق الحق قبل لا يجي، يلا. Зыяратчылар көп келет окшойт, а, бул жерге? Бүгүн демейдегиден көп. Мына азыр дарактан ана көрүп атасыздарбы, куран көтөрүп чыгып атышат. Бул жактан да бизден башка да Кыргызстандын жамааттары бар экен, мына калпак кийген. А, машалла, Кыргызстандан келгендер да келиптир. Келген ажылар бар экен. Ошолорго кошулуп алса. Башка зыяратчылар да бар экен. Биздин жамаат дагы келип калды. Буюрса, Куран басмаканасына кирип, белекке куран алып чыгышыбыз мүмкүн. Зыяратчылар бүгүн көп болгондуктан, бүт кезекке туруп, кезек менен биринин артынан бири ээрчип кирип бараткан учуру. Мына ушул жер Медина шаарындагы Куран басмаканасынын дарбазасы. Статистикага кайрыла турган болсок, буга чейинки айтылган маалыматтар боюнча 2018-жылы бул басмакана 18 миллион даана Куран китебин басмаканадан басып чыгарыптыр. Охо, мына караңыздар, гүлдөгөн басмакана турбайбы, машалла. Караңыздар, природасы. Мына ысык жер болгону менен өтө кооз, өтө сонун жасап коюптур. Куран типографиясы. Куран басмаканасы. Бул биздеги живой изгородко окшош окшойт, э. Машалла, бейиштегидей гүлдөр. Мына жерде бир жазуу бар экен. Оң жактагы, а, Мадина деп жазуу бар экен. Мадина. Унаалардын турган жайларын караңыздар. Курма дарактары. Машалла, бисмилля. Кирип баратабыз. Саламу алейкум. عليكم السلام ورحمه الله. Куран басмаканасына кирип бара жатабыз. Куран китеби кайсы жерде басылып чыккандыгын азыр сиздер менен чогуу Тез Кабар каналы аркылуу көрөбүз. Киргендер чыгып баратышат. Экинчи кабатка чыгат окшойбуз. Мына ушул тепкич менен кирип барып, цехти үстүнөн көрөт экенбиз. Машалла, бисмилля. Ассаламу алейкум. Ассалам. Куран басмаканасына кирип баратабыз. Азыр көрөлү, Куран кандай басылып чыгып жатат, цехтин иштешин бир катар. Салам алейкум. Бир катар көрөбүз. Охо, машалла, мына, мынакей, кандай, көрдүңүздөрбү, жакшыбы? Аллага шүгүр, көрүп атабыз. Аллага шүгүр. Куран ушул жерден басылып чыгат экен да, машалла, караңыздар. Мына Куран кагаздары бүт упаковка болуп ушул жерде турат, басмага даярдалып. Оң жакта мына Куран китептери турат, түрдүү чыгарылып. Ушул жерден чыккан китептер ушулар. Ушул үчүн мынабул Курандын ар параларга бөлүп бөлүп чыгарылганы. Мына карманный Курандар чөнтөккө салып түрдүү болуп бөлүнөт экен да, дизайндар ар түрдүү. Башка тилдерге которулуп чыгарылган Курандар да бар. Машалла. Мына караңыздар. Эгерде мени басмакананын ичине киргизсе, өтө сонун болмок. Бирок андай мүмкүнчүлүк жок. Тартип деген тартип, эреже деген эреже. Мына жигиттер ушул жерде иштейт, көрүп турасыздар. Кагазды кайсы жактан алат, менде маалымат жок. Балким, чет өлкөдөн алып келеттир. Кагаз мына ушундай упаковкада келет экен. Анан жүк ташуучу мына мындай кичинекей унаалары менен алып барып басма принтерлерге даярдап салып берет. Машалла. Салам алейкум, кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Салам алейкум. Салам алейкум, Ыдырыс таксыр, кандайсыңар? Кыргызстандан келген, башка компания аркылуу келген биздин мекендештерибиз. Мына караңыздар, мына жигит дагы өзүнүн бир ошол жерде станок турат, эмне экенин билбейм. Ошол жерде китептин ортосундагы картонун чыгарып аткандыгы мен алыстан туруп байкап атам. Ал эми мына жерде өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эки жигит иштеп жатат, ал жерде Куран чыккан учурда упаковкага даярдап атат экен. Ал эми наракта дагы бир жигит Курандын ичиндеги кагаздары наркы тараптагы аппараттан чыгып келген учурда сырткы обложкасын ошол жерде бириктирип, могу эки жигитке даярдап өткөрүп берип атат. Мына көрдүңүздөрбү, Куран китептери. Мына ушундай китептер бизге жеткен, бизге айтылган маалымат боюнча 2018 жылдын статистикасында Сауд Аравиясындагы Медина шаарындагы ушул басмаканадан 18 миллион Куран китеби басмадан чыгарылып таркатылыптыр. Ажы башчынын айтуусуна караганда, ажылыкка келген миллиондогон адам келсе, ар бирине аэропорттон чыгып бара жатканда ушул жерден чыгарылган китептерден бирден белекке берилет экен. Ал эми бизге дагы чыгып бараткан учурда ар бир келген зыяратчыга Куран китебин белекке берип чыгарып жаткан учуру. Буюрса, биз дагы Куран китебин белекке алабыз. Мен ал Куран китебин айылдагы ата энеме белекке жиберем, буюрса, насип кылса. Сиздерге дагы мына ушундай күндү Кудайым өзү насип кылган болсун. Биз басмаканадан чыгып, Куран китебин белекке алып чыгуу учурундабыз. Ар бир адамга мына ушундай Куран белекке берилет. Машалла. Машалла. Ар бир адамга Куран белекке берилет экен. Машалла. هنا هنا يا جنيد. هذا موجود. Кыргызча бар бекен, а? Таксыр, сиз сурап көрөсүз, э? Ооба. Кыргызча бар бекен, көрөбүз азыр. Жок бекен кыргызчасы? تفسير هذا. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Саудия өлкөсү мага Куран китебин белекке кылды. Мына ушул китеп, Куран китеби. Көрүп турасыздар. Буюрса окуйбуз. Мына ошентип биз бул чыгарылышта Сауд Аравиясындагы Медина шаарында жайгашкан эң чоң Куран басмаканасына зыярат кылдык. Өзүңүздөр көрүп байкагандай, Куран басмаканасы укмуштуудай чоң, 18 миллион китепти, Куран китебин басмадан бир жылда чыгарууга көлөмү бар басмакана экен. Бизди ушул чыгарылышты аягына чейин көргөн болсоңуздар, анда класс басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Аллахым сиздерден ыраазы болсун. Ден соолукта болуңуздар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Эгерде умрага келе турган максатыңыздар болсо, анда сөзсүз түрдө Ай Жылдыз компаниясына кайрылыңыздар. 0558 86 0552 50 00 74 телефон номерлерине чалып байланышсаңыздар болот.